он вышел. И призываю народ, чтобы все выходили с возмущением. Друзья, надеюсь, с нашими гражданскими активистами все будет хорошо. Мы переживаем за них. Мы вышли на этот митинг. Так что Квандар, мы держимся. Меня зовут Алабек Мужгалиев, я гражданский активист. Ошол мезгилде ушул азыр куугунтуктап камаган адамдардын көпчүлүгү ушуларды коргоп турганбыз. Мына азыр булар бийликке келип алышты, эми өздөрүн коргоп, өздөрүн ушинтип жүргөн адамдарды куугунтукка алып камашат да. Бул эми биринчиден туура эмес, бул саясий беспредел, мыйзамсыздык болуп жатат абдан. Эми эсине келиш керек да. Кайра эле бир эле нерсени тепсеп кайталай берген туура эмес. Ошон үчүн бийликке айтарым эми эсиңерге келгиле, уруш талаш куугунтук менен биз эч көйгөйдү чече албайбыз. Только сүйлөшүү жолу менен гана жүргүзүп, ушу бир жолу, эки жолу, 10 жолу керек болсо жолугуп сүйлөшүү жолу менен гана чечсек болот. Куугунтуктап, камап, эч кимди коркуткан эмес. Азыркы бийликтегилер деле корккон жок да, туурабы? Куугунтук жешти, башка кылышты. Бирок эми өздөрүнө каалаган максаттарына жетишип алып, анан өздөрү бийликке келип алып, ошолорду коргогон адамдарды, убагында азыр камалган адамдар ушинтип тургандарды эми кайра куугунтуктап атканы туура эмес деп ойлойм. Ошол менин айтарым. Рахмат. Камалгандар боюнчачы баягы кеңешип чыксак болмок да. Кыргызда сөз барбы? Кеңешип, эл менен сурай чечишип, мен оюм эмне болчу да, Темирабадда референдум алып чыкса, референдум жолу менен чечсек жакшы болмок да. Баягы кеңешпестен бармак болот дегенде, ушу элдин немесине тандоосуна салып, референдум жолу менен чечип алсак жакшы болмок да. Шашылуунун кереги жок эле азыр. Шашпаш керек, шашпай чечсек болмок. Мен кандай болот? Анан бул камалгандар боюнча эми баягы өтө туура эмес. Монтип воскресенье күнү, дем алыш күнү жанагы террористтерди кармагансып, балык чаканын ыйлатып, эртең менен эртең утуп баргандар туура эмес. Повестка берип эле мыйзам чегиндирип алып келип сурап чыкса туура болмок да. Баягы мыйзам чегиндичи. Активисттерди камоо, жоксо алардын үйүн тинтүү, башка активисттердин да колун кошуп атпайбы? Башкалар кандай эмес? Активисттерди камоо, алардын куугунтуктоо эмес, үйлөрүн тинтүү башка активисттерге кандай таасир этет? Алардын колун кошуп атпайбы? Эми албетте бул дегенде мыйзамды өткөрүп чыгаргандан кийин мындай өтө бир одоно туура эмес. Демократиядан сырт, адам укуктарын бузуу болуп эсептелет. Мындай жакшынакай болду, повестка берип, чакырып, мындай эме кылса жакшы болмок да, негизи. Биздин оюбуз. Өзүңүз тааныштырсаңыз? Атым Баягы. Активист, фамилия? Бүгүн бир канча коомдук активисттерди, блогерлерди, саясатчыларды үйүн тинтүүгө алып, өздөрүн суракка алып келишип, айрымдарын 48 саатка чейин камашты, айрымдары учурда дагы деле сурак берип жатышат. Бул жерге келген журналисттер, активисттер мындай өкүмдөрдүккө каршы экендерин айтып атышат.